азыр эл ушунчалык тажаган шайлоолордон анан ишенбейт деле. Өзүңөр көрүп атпайсыңарбы? Явка деле акыркы парламентте 33 36 болду да, мисалы. Вот, СССР малында мына бир округтукун өткөрө албайт да, мисалы азыркы округту көрдүңөр 13% болуп атпайбы. А СССР малында 70%тен аз болсо шайлоо өттү деп эсептелбейт, легитимдүү болуп эсептелбейт эле. Азыр эми жаңы ошол тенденция карата законду да ошентип койгон. 5% келсе деле шайлоонун жыйынтыгы легитимдүү эсеп ошондой боло берет деген бул. Мен ойлойм бул туура эмес. Мен башынан эле азыр жанагы көтөрүш керек, көтөрүш керек жок дегенде 51%тен кем болбош керек да, хотя бы да. Себеби деген эгер демократия болгондон кийин мындайча айтканда 51%тен шайлоочулардын санынан 51%-тен ылдый болбош керек да. Ошондуктан жанагы аткаруу бийликтин эмеси милдети ошол явканы шартты түзүп бериш. Ташыйбы, башка кылып бардыгы бирдей ташып береби, концертин уюштуруп берип иши кылып. Аны деле басып өтпөдүкпү? Вот, ошону жасаш керек да. Анан эми шайлоо системасында бизде мисалы биздин шайлоо системабыздын өзүнүн мындай кемчиликтери көп да, чийки да, аябай. Себебен бул шайлоо системасына. Мыйзамды деле сизге окшогондор жазды да. Жок, аны бизге шайлоо системаны, конституцияны, финансы система сырттан алып келип эле мына силердики ушундай болот деп эле макул болуп атышат. Колубузга карматып койгон. Анан кийин анча-мынча эле эме кылбаса бүт баарын бизге таптайыр кылып башында жазып берген. Ошону менен эле келатабыз да. Вот, анан шайлоо системасын ала турган болсок, бул конституциябыз. Анан кийин жанагы бизге алып келген шайлоо системасы закондор, анан кийин финанс система, банковский системалары. Булар баары бири менен бири байланыштуу да. Кийин муну деле өзгөрүш керек. Өзгөрүш керек. Ошондуктан шайлоо системанын бүгүнкү бизде эң негизги кемчилиги бул менчик акчанын негизинде түзүлгөн шайлоо да. Мындайча айтканда, азыркы шайлоолорду менчик акча каржылайт, тейлейт. Ошондуктан ошол менчик акчанын негизинде түзүлгөн шайлоо эң главный акча болуш керек. Акчаң болсо, анан кимде акча болсо ошол утат да. Ошондуктан бардык эмелер биздин парламентке деле келип аткан жакшы мындай таза эмес болуп калганы. Акча күнөөлүү деңиз. Шайлоо системасынын результаттарын бүгүнкү күнгө чейин баары акча күнөөлүү да. Эмне болгон күндө дагы мыйзам ошол коррупциянын деле булагы ошол жерде.